Чыгыш тайма спортунун бир бутагы болгон кунг-фу файтинг боюнча жылда өтүүчү Олимп спорт клубунун байгесине арналган мен чемпиондун аталышындагы өспүрүм балдар жана кыздар арасындагы таймаштар адаттагыдай эле бул жолу да Нокен районуна караштуу Доронбек Садырбаев айыл аймагынын борбору Мас айылында өттү. Эл аралык мааниде болгон турнирге коңшулаш Өзбекстандан жана өлкөбүздүн ар кайсы аймактарынан 300-дөн ашуун жаш атлеттер келишип, 40 салмак бирдигинде өз ара күч сынашты. Уюштуруучусу Олимп спорт клубу болсо, аларга жакындан жардам бергендер Нокен районунун Доронбек Садырбаев айыл аймагынын жетекчилиги жана адистери болушту. Мурун биз өзүбүздү федерациянын клубдарына бириктирсек, азыр федерациялар бириктирет. Бизде азыр 3 федерациянын представителер, федерациянын президенттер өздөрү катышып атат. Ошентип биз балдарды өзүнүн клубда эмес, даже федерациялар бири-бирибизге барып, көмөктөшүп, балдарды тааныштырып, достошторуп атабыз да. Азыркы мезгилде 3 федерациянын президенттери өздөрү отурат судействода. Энди сен назик маселе ушу да. Ошолор көзөмөлдөп, эч бир чыр-чатаксыз, баардыгы разы болуп, судьялар решенияларга жакшы өтүп атат. Өтө сонун. Эл аралык мелдештин таза жана жогорку деңгээлде өтүшүнө, ошондой эле андагы калыстардын ар бир кыймыл аракеттерине Кыргыз Республикасынын кунг-фу федерациясынын өкүлдөрү өз баасын берип турушту. Рейтинг кыргызских спортсменов на мировой арене входит в десятку лучших стран мира, которые в рейтинге Международной федерации кунг-фу и КФФ и находятся на 4-м месте. Рейтинг спортсменов Жалабадской области выходит на высоком уровне, и с каждым разом из года в год он растет. Бул күндөгү таймаштарда Бишкек шаарындагы спорт академиясы спорт клубунун тарбиялануучусу кунг-фу файтинг боюнча Кыргызстандын быйылкы жылдагы вице-чемпиону Бекнур Садыкбековдун рингдеги аракеттери күйөрмандардын купулуна толду. Ал абсолюттук категорияда, жетагыраак айтканда 75 килограммдан жогорку салмактагы баардык атаандаштарын жеңип, турнирдин жеңүүчүсүнө берилүүчү куурдун ээси болду. Мен ушул кунг-фу федерациясында 3 жыл менен машыккам, 3 жыл болду машыккам. Буга чейинки республиканын призёрумун, чемпионумун. Бүгүнкү соревнованияны айтып кетсек, бүгүнкү соревнование аябай жакшы деңгээлде өтүп атат. Балдар күчтүү экен, соперниктер күчтүү экен. Бирок кантсына карабай аракет кылып атабыз. Бүгүн уттум мен ушуну. Олимп спорт клубунун байгесине арналган мен чемпионмун аталышындагы 2 күндүк эл аралык мелдештин жыйынтыгында Бишкек шаарындагы айтылуу Гермес профи жана спорт академиясы, ринг ээлери, Олимп спорт клубунун жаш спортчулары, ошондой эле Чүй жана Ош облусунун командалары мыкты даярдыкта келгендигин айгинелешти. Жеңүүчүлөрдү сыйлоонун жүрүшүндө уюштуруучулар тарабынан Кыргызстанда кунг-фу файтингди жайылтууда өзгөчөлөнгө машыктыруучуларга жана бул спорттун адистерине атайын белектер берилди. Кыргыз Республикасынын кунг-фу файтинг федерациясынын президентинин айтымына караганда, бүгүн жеңишке жетишкен жаш спортчулар октябрь айынын аяк чендеринде, ошондой эле декабрь айында Таиланд мамлекетинде болуучу дүйнөлүк чемпионатта Кыргызстандын намысын коргошот. Маматкадыр Маматалиев, Искендер Шакербеков, Нокен району.